Сүйлөшөлүчү, Асель. Эмне? Жакшы жагынан чечсек болот го. Болду, ажырашам. Марат, мен чарчадым сенин туугандарыңан, аял төрөйт деген сөздөн. Чоң кыз, машиналарды алып койсоңор, мен чыгып кетейин. А, ушу азыр. Асель! Ажырашуу бул шайтандын эң чоң иши. Эмне болду? Мен бүгүн жумушка барышым керек эмес беле? Ассалому алейкум, байке. Байке, нары туруңузчу. Эмне болгон сага? Тууган, эмне болгон? Бизге окшоп орто алмашып кетиптир. Таке, нервти кашайтпай, тетиңдерди жогот. Андан көрө эркектей болуп могу маселени чечсең боло. Жинденбеңиз, чоң жигит. Чоң жигит? Эже, мен кызмын. Сен эмне ичип алгансың? Кыскасы, Молдоке байке, биз жубайларбыз. Бул менин келинчегим, мен жолдошу болом. Биз алмашып калдык. Астафыралла. О, туура айттыңыз, Молдоке байке, астафыралла. Сен эмне, намаз окуп атасың? Жок. Алып, мен эмчем кармалай бербечи. Кутман чоң кыз. Балким, чогуу эс алабыз. Мен эле алсам, мен сага ауыл төрөп бермекмин. Жок дегенди түшүнбөйсүңбү? Менин аялым бар вообще то. Эмне, лесбиянкасызбы? Мен өзүм эле төрөп берем, түшүндүңбү? Ушундай менен жагасың да. Сучка некрашенная. Тартма. Аман болгула, бар болгула. Happy New York! Кармалабачы, Марат деп атам, жөнчү.